Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жалпы жылкы сүйүүчүлөрү. Кара-Суунун эски маданият айылында, туугандар, бир Нышан аканын эки аты экранга чыгат. Бул көрсөтүүдө чоң аттарды көрөсүздөр. Улагы чабылып жүргөн аттарды, туугандар, сынайсыздар. Аттардын азыр бааларын айтып, кандай экенин силерге толук маалыматты мен жеткирейин. Биз менен чогуу туруңуздар. Нышан ака, ассалому алейкум. Жакшысызбы, ака? Тынчсызбы? Жакшы. Иштериңиз болуп атабы? Чоң аттарыңызды чыгарылышка чыгарат экенсиз да? Чыгарайлы деп, кичине акча керек болду да. Эми, ака, маалыматтарын берсеңиз, сиз дайыма эле чыгарып жүрөсүз, ака, кандай аттар чыгат, айтыңчы. Жакшы аттар чыгат. Жакшы аттан экөө. Гарантия, ооба. Жакшы аттар. Эми ушу ат чыгарайлы деп эми. Чабылып жүргөн аттарбы, ака? Чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн. Жакшы ат. Улагына гарантия. Өзү каяктан келген бул ат? Мына биринчи ат. Красноярскийден келген. Красноярский. Төрт асы. Төрт асы. Мына жерде бир топчусу бар экен, а? Мына өзгөчө бир топчу экен. Чоң ат экен. Бою канча чыгат? 1.68 чыгат. 1.68. 5ке жакын. Төрт асы. Келгенине канча болду, ака, бунун? Келгенде 3 жыл болду. 3 жылдан бери ушул маданият экен да. Үйүрү гарантия. Үйүргө дагы койдуңуз. Улун тиштебейт, үйүрү жакшы, үйүрү жакшы. Бою ушу 70ке такайт окшойт, а? Ооба, бою такайт. Анан улагы дагы жакшы. Анча мынча мындай видеолору барбы чабылган? Видеолору жок ама. Видеолору жок. Бирок келип любой жерде чапса болот. Болот любой жерде. Любой жерде чапса болот, а? Аттын каны кандай? Эмне кан? Аттын каны Орлов менен тяж аралашкан. Орлов менен тяж. Мына, достор, чоң ат экен. Топко кандай кирет, ака? Топко өтө жакшы. Жакшы киреби? Жетет. Эңсеген жерге жете турганбы? Жетет эңсеген жерге. Түтөгөн жерге барат. Барат. А, түзүк экен мына. Такага дагы жоош. Каймана аты эмне деген бул аттын? Каймана атын эми алса коюп алса. Алса коюп алат, а? Мына, достор. Атка Кыскасы, жоош. мына туяктары тебеленген бекен мунулары? Туягы тебеленген, өткөндө куршап улак барганда чоң улак. Ошондо пайпа түшүп калып, тебелеп коюптур. Бес байпак барыптыр эле да. Пайпага барып, ошо түшүп калып, тебелеп коюптур. А так атка башка жеринде эч кандай айып жок. Айып жок башка жеринде. Жегендеринде сөз жок. Жегенине сөз жок. Үстү жакшы, тола. Үстү толо экен. Да, көрсөтүп коелуч. Белдүү ат. Арка алды баары жакшы. Арка алды жакшы. Кулун тиштебейт. Кулун тиштебейт. Үйүрү бар. Үйүрү бар. Канча күндө сууттуңуз бул атты? Бул атты бир ай. Бир айда. Бир бияка бастырыңчы, ака. Бастырып, мындай ылдыйга чаап койсоңуз дагы болот, ака. А! Мына торпок улакка чабылып жүргөн ат экен. Азыр. Мына, туугандар. Поворотторун, бир буроолорун көрсөтүңүзчү, ака. Оңго, солго. Жылоосу. Канча жем бересиз, ака? Аз эле жеп атасыңар. Бир 5 күндөн кийин жеп атасыңар. Көбүрөөк бериш керек. Ушу жемдеп жемдеш керек экен ат да. Жемдеш керек. Былтыр үйдөн келип эле ошол бойдон ончо баккан жокпуз. А, эми топко келгенде мына дарманы жакшыбы? Кой келгенде дарман жакшы бирок. Жакшы, а? Жакшы. Бирок дагы бакса, дагы күчөйт да бул. Күчөйт. Немеси жакшы баары. А, Эч неме болбойт, тайманбайт. Тайманбайт, а? Жүрөгү ток. Жетет. Жакшы. Ортодо турган айланат. Мындан соң айланып айланып тура берет. Мына, туугандар. Чоң ат. Чоң ат издегендер. Жакшы адамга жолукса багып алат, жакшы. А, Дагы ончо багып элекпиз. Багуусу аз экен да, а? Багуусу аз. Нышан ака, баасын канча коесуң эми буну? Баасын эми бул 8000 доллар. 8000 доллар, а? Ооба. Аз маз кеми бар. Жолуна коюп бересиз. Коюп берем. Болду, ака. 8000 доллар. Бастырып коюңчу. А, баскандарын көрөлү. Арт жагынан баарын силерге тартайын. Бери. Бир жылоо кылып коюң, жылоо. А, болду, ака. А, кийинки атка өтөбүз, туугандар. Баасын айтып, көрсөтүп койдук. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, туугандар, экинчи ат ушул тору кашка. Бул дагы аттын чоңу. Чыгат азыр. Атты мына минип атат. Мына эмесе, туугандар, тору ат дагы келди, тору кашка. Бул аттын биринчиден мен маалыматты алайын, аттын кандай экенин сурайын. Нышан акем, экинчи атыңыз боюнча? Экинчи ат боюнча бул дагы үйүрү гарантия. Үйүрү бар, э? Бул берки атка салыштырмалуу бою аз маз кичинерээк. Кичинерээк, бирок 58. 58-60 да. 60. Бирок мында жумуру ат экен, а? Жумуру жууна. Жумуру жоон аттын катарына кирет. Анан бунун дагы улагы гарантия. Бул деле тайманбай барабы? Тайманбай, кам чабыраак бул. Азыраак чабылганбы? Азыраак чабылган. Бул үч асы. Үч асы. Бул деле Россиядан келген. Россиядан. Качан келди, ака? 3 жыл болуп калды. Буга деле 3 жыл болуп калды. Үч асы дедиңизби? Үч асы. Үч асы. Быштысында келген экен да. Кандай эми, тарбияны кандай алды? Тарбия жакшы. Тарбиясы жакшы, а? Өтө жакшы. Канча бээге коюлуп жүрдү? Бул деле ошо Россияда 10-15 бээге коюлуп. Бия Кыргызстанга келгендечи? Кыргызстанга келгенде коюлу элек. Коюлу элек, а? Эми Эле турат. койсо болот экен. Болот койсо. Улагы Улагы жакшы. Жакшы, а? Үстүлөрү кандай экен? Үстүлөрү тола. Үстүлөрү тола. Үстү тола, жакшы белдеп ат бул да. Мына, туугандар, бул дагы Жакшы ат. жоон жолпу, орто бой ат экен. Туягынын жеңилдиги кандай, эке? Жеңил өтө. Жеңилби? Бир сынабайсызбы? Туяктын жеңилдигин сынайлы, туугандар. Айдаң бери. Атта буроо кандай экен, азыр көрөбүз. Тору кашка канында эмне бар экен, азыр айтышсын. Буроосун, ага. Жылоосун, буроосун баардыгын көрсөтүңүзчү. Аттар жоошпу өзү? Жоош, а? Болго жоош, өтө жоош. Башкысы казыгы таза. Азыктары таза. Казыгы таза. Тээп иштеген өнөрлөрү жок. Иштеген өнөрлөрү жок. Өтө жакшы ат. Жакшы ат, а? Жакшы ат. Мына, достор. Тору кашка. Мына көкүрөктөрүн көрсөтөйүн сиздерге. Өтө жайлы. Алды аркасы янында. Алды арты. Бастырып коюңуз. Бери бастырың эми, ака. Эми баасына келебиз, ака. Баасы 5000 доллар деп. 5000 доллар, а? Түшүү жолдору бар, а, бунун деле. Мына, достор, экинчи ат тору кашка 5000 долларга бааланды. Баардык маалыматты, туугандар, сиздерге айтканга аракет кылдык. Жетишпеген жерин алдыдагы номерге чалып сурап билесиздер. Номерлер коюлду, туугандар. Кара Суу району, Эски Маданият айылында турат. Соодаңызга береке болсун, Нышан ака. Рахмат. Тынч болуңуз. Бастырып кете бериңиз.